Ит кимдерге дайыма үрөт? Азыр кыскача айтып берем, а сиздер каналга катталып, лайк койгонду унутпаңыз. Кеттик анда. Ит жылы туулгандар адамдык эң мыкты касиеттерге ээ. Булар сырга бек чыныгы жолдоштор. Алар колунда болсо да, шаан шөкөткө умтулушпайт, майдачылыктан алыс болуп, жакындарына камкор келишет. Өжөрдүгүнө жараша кырстыгы да бар. Алар адилетсиздикке кандайынан болбосун каршы чыгып, оңдомоюн жандары жай албайт. Материалдык жыргалчылыксыз эле сонун күн көрө алышат. Булардан жакшы жетекчи же коомдук ишмер чыгышы демейки көрүнүш, бирок бул кызматтарда чечендик жактан аксашат. Кана эмесе, жыйынтыкта ит жылы туулгандар кимдер менен үй бүлө курууга ыңгайлуу? Бир гана коён менен экен. Ал эми булар эч ким менен достошпойт экен. Ошондой эле ит кимдерге тынбай үрүй берет? Ажыдар, кой жана тоок. Ой пикир жазып калтырыңыз. Саламатта болуңуздар.